Айрыкча менин кемпирим жөнүндө. Болду, кемпириңиздин маселеси чечилет. Мен бияка жазып алдым, особый эмеге коюп коем, отметкага коюп койдум. Муну күндө мага компьютер ачканда көрүнүп турат. Мен сиздин кемпириңиздикин, баатыр энесин контролдоп турамын. Аялым 78ге чыккан, тамагы ооруп келе албай калды. Азыркы учурга чейин баатыр эне наамын ала албай жүр. Кыздары баатыр энеге чыккан. Мен уведомление кылып документтерди саздап жөнөтсөм, ал жерден чет жакта иштеп жүргөн балдарга справка керек экен. Ал жерден жашап атат деген справка бербейт экен, иштеп жатат деген справка берет экен. Ошону кошуп жөнөтсөм, сенин справкаң туура эмес, жашап атат деген справка алдыртып берген. Андан кийин ошол эме болот экен. Уже 4 жыл болуп калды. Ким тиешелүү аким колго алгын дагы, муну өзү көзөмөлгө алгын да бергин. Жети бала төрөгөн энеге баатыр эне дароо берилиш керек, туурабы? Эмнеге берилбей жүрөт ушунча жылдан бери? Акыркы балаңыз канча жашта, эң кичүү балаңыз? Акыркы балам балалуу чакалуу болуп калды. Эмнеге бербейсиздер? Убагында Тактап туруп беребиз. Бергиле, тактап туруп.